Салам, достор! Мен азыр Кент клубда, кентибизди, бул жердеги кентибизди кантип продажага коебуз, ошол тууралуу көрсөтүп берейин. Ал үчүн биз мына менюдан, үч сызык менюдан мына «Кент P2P» деп турбайбы, ушуну басабыз. Ушуну басканда мындай болуп чыгат да. Мына прибыль, общий баланс 17 деп туруп, куплено деп турбайбы, 10,67 евро кэшти бир немеге сатыкка коеюн. Аны азыр эсептейбиз. 10,67ни бөлөбүз бүгүнкү курска, 24. Мынакей, прибыль да баланс 10,67, аны бөлдүм бүгүнкү курска, 24 942. Мынакей, мына курска бөлөбүз. Ушу курска бөлгөндө мына ноль ноль үч ноль, анан төрт экен. Мен ушунча сатыкка коюшум керек азыр. Ал үчүн «Продать Кент» деген басабыз, мына сарыны. Ушуну басып туруп, «Сумма монет» деген жерге биз ноль, бир, эки, үч, төрт, үч ноль, анан төрттү продажага коебуз. Мен муну эки бөлүп койсомбу деген ой келди. Мындай кылып туруп эки жолу коеюн. «Вставить» деп коебуз. Мына «Выставлено» деп, на биржу деп турат. Кайра эле дагы бирди коем. Бул жерге, мына могул жерге кайра ноль, бир, эки, үч, анан эки. «Выставить на продажу». «Значение должно быть больше или равно» дейт. Демек, жок эле коюп койбопмун. 0,1ден баштап коет экенбиз. Эки бөлбөй эле чогуу койсом болмок экен азыр. Мынакей, баардыгын эле коюп салайын. 0,01ди дагы «Выставить на продажага» коюп салдым. «Ошибка: недостаточно средств, версия операция» дейт. «Недостаточно» деп атат. Азыр бөлбөй эле сразу дароо коюп койсом болмок экен. Так, 0,001ден баштап «Выставить» дейт, бирок «Недостаточно» деп атат. «Обновить клиент сайтты». Эки бөлбөй эле бир эле кетире бербепмин. Азыр дагы бир попробовать этип көрөйүн. Жок, «Недостаточно» дейт. Дагы күтөбүз анда, прибылим көбөйсүн. Эми буну биз каерден көрөбүз койгонубузду? Мына менюга кирип туруп, «Финансы» деген бөлүмгө киребиз. Ушул «Финансыда» «История» деп эң түбүндө турат да, «История» көк болуп. Ушуга кирсек, мына жерге азыркы койгон, биржага койгон немем түшүп калды уже. «Выставлена на биржу» деп көрдүңүздөрбү? Ушул түштү. Түшкөндөн кийин мына, мисалы, өткөндөгү мындай болуп түштү. 18инде, 21инде болсо евро кэш болуп, мындай э кэш дегенге айланат да. Муну сумма э кэш дегенге мына жерге айланыш керек. Ошондо анан мына жерге баланска мына э кэш деген жерге түшүп калат. Ошондо анан чыгарып алсак болот. Достор, кыжаалат болбоңуздар, мага экинчи жолу коюлбай калды эле. Системадан чыгып, кайра кирип койсом, коюлду. Мынакей, экөөнү коюп койдум. Азыр мен сиздерге ошо прибыль деген жерди көрсөтөйүн. Мына прибыль деген жер 10 болуп турат. Ушул 10ду мен азыр продажага койдум да. Ушул жер продажага койдум. Койгондон кийин мына продано болгондон кийин, евро кэшке айланып түшкөндөн кийин продано болуп калат.